Саламатсыздарбы урматтуу биздин угармандар. Бүгүнкү биздин программада коомдук ишмер Бешен Болотбеков агайыбыз мейманда. Бешен аке, айтсаңыз эми сизди тарч өйрөдү, бир уникалдуу мындай сапатыңыз жөнүндө айтып жүрүшөт, санжыраны мыкты билет деп. Бул санжыраны мыкты билүү кийин бир сиз үчүн өзүнчө бир кызыктуу ишке айланганбы же буну бала кесиңизден же бир кандайдыр нерсе түрткү берген? Эми рахмат, саламатсыздар. Бул сурооңузга мындай деп жооп берелим. Мен санжыраны мыкты билген киши деп айтуу бирөө жарымды. Бул өзү туура эмес болсо керек. Себеби санжыранын көп түрлөрү, ар кыл түрлөрү ызына жараша кетет. Бирок мен санжырага кызыккан адамдардын бири деп айтсаңыз абдан туура болот да. Эмне түрткү болгон кызыккан? Бул эми бала кезимден бери ошол өткөн тарыхка, ошондой эле ушул санжырага кызыгуум бар эле. Анан улам ушуну ушул кызыгууну арттырып, ар кандай жанагы санжыраларды окуп, ал санжыраларды салыштырып, аны менен бирге азыркы кездеги жанагы окумуштуулар, тарыхчылар, кесипкөй тарыхчылардын ошолордун эмгектерин окуу менен, анан санжыраны салыштыруу менен бир топ ушулар менен алектенип кызыгып келем. Анан ошол кызыккан боюнча ар кандай өз пикирлеримди айтам. Ошон үчүн жана кээ бир жерлерде мени санжыраны мыкты билет деп айтып атса керек. А так мен абдан жакшы кызыгам. Бешен аке, мына эми 25 жыл айтканга оңой болгону менен биздин мамлекет үчүн эгемендүүлүктү биз кыйналбай кансыз алдык. Ошол эле учурда биздин ички саясатыбызда, сырткы саясатыбызда көп ийгиликтер болду. Ошого ылайык анын тескери да болду дегендей. Ушу 25 жыл ичинде болуптур мамлекеттик кызматтарды аркалаган киши катарында, санжырага абдан кызыккан киши катарында көңгөй тескен калчап келип бизге эмне берди ушу 25 жыл? Биринчиден мен ушу жанакы 25 жыл бул эми чейрек кылымдык ушу эгемендүүлүк алгандан берки юбилейибиз болуп атат. Мен жалпы эле ушул Марал радио угуучуларын, жалпы эле кыргыз элимди ушул юбилей менен куттуктап, кыргыз элине, кыргыз республикасына бир өнүгүп өсүүнү, экономикалык жактан болобу, бардык жактан бир стабилдүүлүктү, тынччылыкты, токчулукту каалап кетер элем. Эми өзүңүз айткандай, бул эми эгемендүүлүктүн деги эле өзү кыргыз эли эгемендүүлүккө жеткен жери, бул эң мыкты, мындан артык чоң майрам болбосо керек. Олжосу э? Эң олжосу. Себеп дегенде ошо элибиз Эчен деген кылымдардан бери ушул эгемендүүлүктү эңсеп келген. Мына өзүбүз тарыхты алып карап көрсөк, айтып жүрөбүз, 840 жылдан 950 жылга чейинки ошол кыргыз каганатынан абдан бир толуп турган кезиндеги маселе, андан кийин эле ар кандай империялардын составына кирип, акыркы эле мына өзүбүз кече күнү эле аны да көрүп катышып калдык, совет доору деген мына кеңеш өкмөтүнүн, Россия империясынын, СССРнын империясынын составында болуп келдик мына 74 жыл. Анан жанагы сиз абдан туура белгилеп кеттиңиз, ошол биздин эгемендүүлүк алганыбыздын эң жеңил желпи жол менен алдык. Себеп дегенде мына дүйнөлүк тажрыйбаларды алып көрө турган болсок, канчалаган азап тозок менен, канчалаган эр азаматтарынан ажырап, канчалаган кыйынчылыктар менен эгемендүүлүккө жетет. Бирок биз ошол жанагы СССР деген чоң империянын кыйрашы менен ошонун аркасынан гана биз өзүнчө эгемендүүлүккө алып калдык. Бул эми абдан чоң жетишкендик, олжобуз ушул болду. Эгемендүүлүк менен эми күнгөй тескери деп атасыз. Айта турган нерсе, негизинен биз Бириккен Улуттар Уюмуна мүчө болдук, өзүнчө мамлекет катары. Өзүбүздүн бардык туубуздан баштап кимнибизге чейин дегендей, өзүбүздүн валютабыз, ушундай көптөгөн ушул мамлекеттүүлүктүн белгиси катары, атрибуттарына, символик атрибуттардын бардыгына ээ болдук деп айтсак болот. Ошону менен бирге биз бүгүнкү күнү ошол жанакы, мен ойлойм, өзүм менин пикиримде, жана эгемендүүлүктү абдан жеңил желпи алгандыгы үчүн
Biz oşonun baasına, barkına жетпей келебизби деп. Бүгүн дагы. Бүгүн дагы. Себеби эгемендүүлүк бизге абдан жеңил келгенден кийин баягы кыргыздын жакшы сөзү бар. Арзандын тузу татыбайт деген. Ошон үчүн бул эгемендүүлүктү ар бирибиз, ар бир жараныбыз көздүн карагындай сактаганды менин оюмча, менин пикиримде ошого бир кош көңүл, кайдыгерлик мамиле менен жасап келе атабызбы деп ойлойм. Биздин Санжирада да, тарыхта да кош көңүлдүүлүктүн мындай бир бардык нерсеге кээде кайдыгерликтин, кээ бир учурда бийликтин камчысынын катуулугу, кээ бир учурда анын солгундашы өзүнүн мындай бир кескин түрдө өзүнүн таасирин берген жерлери барбы? Эми мен айтар элем, эми мурунку убакта мына совет доорунда кеңеш өкмөтүнүн маалында мурунку коммунисттик партиянын баягы жетекчилиги астында дегендей көп нерселер бардыгы пландашылган, бардыгы ошол идеологиядан баштап жалпы эле аткаруу иштерине чейин бардыгынын өзүнчө эрежеси бар эле. Эми ошол өзүнчө эгемендүүлүк алгандан бери биз ошол мына идеологиябызды таппай келебиз бүгүнкүгө чейин. Мына Манас бабабыздын жети осуяты дедик, бирок аны деле аягына чыкпай келебиз. Ушул идеологияны таап, өзүбүздүн жолубузду, максатыбызды кайда барабыз, кандай мамлекет курабыз деген ушул эң чоң маселеге жооп таппай келебиз бүгүнкүгө чейин. Бирок ошол нерселер так айтылыш керек, ошондо жооп табылмак. Эми бул нерсени баягы мен айтар элем, ошол мамлекеттик идеологияны иштеп чыксак ачык айкын ошол идеологиянын ичинде экономикабызды кантип көтөрөбүз, жалпы эле Кыргызстандын акыбалын кандай оңдойбуз, мына ушул маселелердин баары камтылыш керек эле да ошонун ичинде. Анан жана бүгүн айтып атпайбызбы биз, эми бир гүлдөгөн мамлекет түзсөк, күчтүү мамлекет түзсөк дегендей, эми мамлекеттин чоң кичине карабай биз жанагы жогоруда айтып кеттим мен, Бириккен Улуттар Уюмуна мүчө болуп аткандан кийин ар бир мамлекеттин өзүнүн жолун, өзүнүн багыты болуш керек, орду. Ошон үчүн бүгүнкү күндө мен айтар элем, бул эми менин жеке пикирим, ушул идеологияга абдан көңүл бурушубуз керек, ушул багытыбызды аныкташыбыз керек. Андан тышкары мына биринчи президенттин убагында деле жанагындай кор деген өнүктүрүү программасын иштеп чыктык, андан кийинкилерин да көрдүк. Азыр аты эле бир топ болбодубу? Эми аты дагы бир топ болду, бирок ошолордун биз бир топ немелерди иш жасалды деп айтып атабыз, туура жасалды бир топ. Бирок ошонун кайсы ишти кандай кылып жасадык, кайсынысын эмне үчүн, эмне себептен жасалган жок деген өзүбүзгө бир отчет кийинки мына мурун айткан нерсени жасалбай калган, эми буларды улантып кетели деген маселенин жоктугу деп ойлойм. Ушундан улам, сиз эми ушул кездеги бийликтин вертикалында мындай ушул кезде губернаторлордун тандалышы да, мына Нарын областында губернатор болдуңуз, анан Таласта болдуңуз дейин, азыр ушу Нарындын айланасында сөз кылсак, ошол бийликтин вертикалынын күчү абдан апогеясына жетип турган кезде сиз губернатор болдуңуз. Мен ушинтип айтсам макулсузбу? Анткени ал кезде губернатор деген таасирдүү киши эле да, жер жерлердеги, анда Аскар Акаевичтен кийин эле жер жерлердеги бирден президент силер болчусуңар. Эми сурооңузду түшүндүм. Бул баягы өзүбүз эгемендүүлүктү жаңы баштаган кезде СССРдин убагындагыдай баардык бийлик советтерге деп баштабадык да. Эсиңизде болсо керек, мынабу райондук совет деп бийликтер ошо райондук советке өтсүн, райкомдун биринчисинен бийлик кетип калган ал кезде. Ошол райондук советтин депутаттары ошол райондук советтин төрагасын шайлап, анын орун басарлары болуп, мына ушундай маселелер советтерге өтүп калган даана. Лениндин баардык бийлик советтерге деген бизден кетип калган дегениңиз бар. Ооба, урааны. Ошол мезгилде мына ушундай неме болуп турду. Бирок чындыгын айтышыбыз керек, жана өзүңүз айткандай кээ бир маселелерде мен сизге бир эми атын айтпай эле коеюн, бир райондо райондук кеңештин депутаттары ошол районго
райсоветтин төрагасы Клаус деген адамды өткөз албай коюшту жогору жактан. Себеби депутаттарда эки бөлүнүп алып өтө албай калгандан кийин муну ушундан баштап анан бул аткаруу бийлигин абдан чыгарыш керек экен деген маселеге кайра кайрылдык. Тактап айтсам, жаңылбасам ушу 92 жылдын февраль айында ана жергиликтүү мамлекеттик администрациялар жана жергиликтүү өз алдынча башкаруунун мыйзамы деп ошол мыйзам негизинде анан сиз губернатор болуп кеттиңиз. Ошондон кийин анан биз ага чейин биз жанагы облустук кеңештин төрагасы деп мына Ашыралиев шайланган, мен орун басар болуп шайланганбыз. Анан ошол мезгилде бардык маселени президиум калып чыгар элек. Президиум талкуулап макул болуп андан кийин аткаруу жагына кетчи. Анан ошол 92 ичара юк кыйкырышып сөгүшүп алчуңарды ичара бүтүрчүсүңөр. Ичара болчу, бирок көп жерден ошол жана президиум чогулбай калып кээде бир ушундай бир шашылыш түрдө кабылана турган чечимдер болушу керек. Мына ушундай жерлерден бир топ мүчүлүшүктөр болгон. Анан жогоруда айтып кеттим, жана райондун жетекчисин шайлата албай калгандан кийин бул жеке эле биздин Нарын облусу эмес. Жалпы республика боюнча ушундай тенденция кеткенден кийин анан экинчи бир чети эсиңизде болсо керек, ошол убакта биздин өзүбүздөн болот деген бир Куран катары ушундай бир чакырыктар болуп калды. Бул райондо биздин өзүбүз гана болобуз, өзүбүздүн колхозду өзүбүздүн киши болуш керек деген. Мына ушундай нерселердин баардыгынан эгерде аткаруу бийлиги өзүнүн жанагы астыда болгон тапшырмаларын так аткарууга жанагындай бир топ мүчүлүштөр менен президиум кабыл алып ошондой эле нерсе областта дагы, анан ушундан кийин жанагы жогоруда мен айткан 92 жылдагы февраль айындагы мыйзам чыкты. Ошо мыйзамдын негизинде анан жанагы райсовет, облсовет эмес, облустук администрация же облустун акими деген жанагы кызмат акыбалы мына ушундай пайда болду. Ошондо анан жанагындай сиз айткандай айткан айткан дегени дегенде анан бийлик башталды. Бейшенбайке, сиздин эми сиз билесиз да, мен да Нарындамын. Ошол кезден негизи областтык жетекчилердин эмне жасап кеткендиги, ал сөзсүз көп иш жасаганга мүмкүнчүлүгү жок болчу биринчиден. Экинчиден ал кезде кандайдыр бир ошол кездеги жогорку бийликти угуу жана анын астынан мындай так кесе өтпөө деген ички маданият күчтүү дагы эле губернаторлорда. Ошо азыркы губернатор, мурдагы акимдерде дейинчи. Эмне болсо да сизди ушул биздин Нарынга троллейбус жүргүзгөн деген атыңыз менен калдыңыз. Мисалы жөнөкөй эл ушул бизге троллейбусту киргизип берген Бейшен Болотбеков деп эстешет балким. Көп эле иш жасагандырсыз, бирок анын баардыгы эсте калбай реалдуу түрдө адамдарга бул жардамды бере алганыңыз, ошону жасай алганыңыз. Деги эле губернатор же облустун жетекчиси болуш үчүн жанагы айткан тепкичтерди басып өтүш керек, анан ошол жерлик болуш керек, ошол элдин психологиясын билиш үчүн бир өзгөчөлөнүп туруш керек дегенден башка ошол жергиликтүү жетекчиде кайсы сапат артыкча болуш керек, өзгөчө? Эми менин пикиримде ар бир эле жетекчи бардыгы тең. Ошол бир жакшы иш кылсам деген аракеттин үстүндө болот. Башка маселе анын жыйынтыгы кандай болот. Анан мен айтар элем, эң негизгиси ошо жетекчилер мамлекетчил болуш керек. Орусча айтып коюп атабыз го, государственник деп. Анан мамлекетчил болсо, ошол анан өзүнүн эли журт үчүн бир кызмат кылып, ушул эл журтума кызмат кылып, кийин ушул эл журт ушул кызматым аркылуу эсте калсам деген баягы максатты коет да. Анан эл журтка ошо бир бул жакшы иштеп атат деген ушул бир элдин журттун бир баягы ишенчин актайын деген аракет. Анан жанагы сиз айткан ошол троллейбусту эле муну убагында, бирок сизге айтып кетишим керек, буга каршы дагы көп күчтөр болгон. Күчтөр болгон, себеби Нарынга кереги бар бул троллейбустун деген. Бирок Нарындынга троллейбустун керектигин же болбосо транспорттун маселесин чечиш үчүн Нарында жашап кыштын күнү остановкада 5 мүнөт турган киши билет. Башкадан билбейт.
Ana. Ошон үчүн ошол жана сиз жогоруда айтып кеткен ошо троллейбустун линиясын баштап биз 92 жылдын 1 декабрында баштаганбыз. 94 жылдын 14 декабрь күнү ошол троллейбус линиясын ачтык. Эми бул жерден дагы кошумчалай айта кетчү нерсе, бул эми баягы тактоо иретинде ошол өкмөттөн бир тыйын албай облустун өзүнүн жанагы эркин экономикалык аймактын ошого түшкөн каражаттын эсебинен салынды. Ошол троллейбус. Тактап айтканда өкмөттөн бир тыйын алынган жок деп айтсам болот. Ошол эле мезгилде ошо 94 жылы 14 декабрда мына 220 киловольт барды Нарын жергесине. Ушул эки ачылышты бир күндө ошол жасадык. Себеби ошо 220 киловольт линиясы болбосо мурун 110 эле бир эле линия болчу. Анан ошондо мына тогуз торого чейин ошол бир линияда отурчу, кокустан бир кышында болобу, чеч айында деле бир жерден бирдеме болсо ошо баардыгы караңгы түндө калышы мүмкүн болчу. Анан экинчи бир чети кийинчерээк мына СССРдин убагында көмүрдү кыргызча айтканда тоодон чабандарга чейин жеткизчү. Көмүр арзан болчу. Кийин көмүрдү казуу да кыйындады, андан тышкары өзүнө турган наркы абдан жогору болуп кетти. Ошон үчүн көпчүлүк эл жанагы 220 баргандан кийин биздин аракетибиз ошол болду, кошумча трансформатор подстанцияларды коюп эл ошол электрдин кубаты менен бир тамагын бышырабы, же болбосо үйүн жылытабы. Кыргызча айтканда көпчүлүк оокат тиричиликтин көбү электрге байланган. Ошон үчүн ушул маселелерди абдан баягы көздүн карегиндей неме кылдык да. Сиз мени туура түшүнөт болсоңуз керек. Сиз экөөбүз тең Нарындын географиялык акыбалын, ал жердеги адамдардын эрте карый тургандыгын ага байланыштуу. Ошондой эле биздин адамдардын мүнөзү дагы, толуктардын мүнөзүнүн жеткен жери да. Мына ушуга карап келсек, мен Нарындык байкелерим деле Таарын Бастыр азыркы губернаторлор. Негизи акыркы мезгилде биз губернаторго жарбай койдук. Эми баягы аргастан илгерки Сталиндин сөзү эске түшөт. Бардыгын кадрлар чечет дегенчи. Эми мунун баары кадр тандоодо болсо керек. Себеп дегенде ошо кадрды ошол канча кызматты аркалады, кайсы кызматтарда кандай кылып аркалады, эмне иш кылды, ушуга байланыштуу бир ошого жараша тандаса жакшы болор беле деп ойлойм. Эми менчи бүгүнкү күндө ошол баягы болгон шартка жараша ушундай кадрлар коюлуп атса керек. Бирок бул маселеге абдан кылдат болуп ошол кадр тандоону жаңылбасак деген мен пикиримди айтаар элем да. Себеби ошол ар бир элдин айыл өкмөтү болобу, райондуку болобу, облустук болобу, ошол кадрлар ордунда болсо элге көп эле жеңилдик болор эле. Чындыгын айтканда ошо район деңгээлинде чечилчү же айылдын деңгээлинде чечилчү маселени область же болбосо республикадан барып бардыгын чечүүгө мүмкүн эмес. Бул бир. Экинчи чети мен айтып кетермин, бүгүнкү күндө ошол жана сиз айткан биз 96 жылы башталды бул губернатор деген жанагы кошумча берилген ат. Мурун облустук администрациянын башчысы обул аким деп эле койчу. Кийин ошол 96 жылы жана айыл өкмөттөрү чыкканда анан айыл өкмөтү райондук мамлекеттик администрациянын башчысы анан облустук администрациянын башчысы тире губернатор деп ошондо башталды. А бүгүнкү күндө мына алып көрсөңүз, бүгүнкү күндө ошолордун кандай мүмкүнчүлүгү бар? Кыргызча айтканда аларды тушап койду да. Мисалы, сиз губернатор болуп турган кезде сиз ошол кездеги президент тиги Аскар Акаевич менен Курманбек Салиевичке сиз анда Таласта губернатор болуп түз кире алчу элеңиз. Ортодон жаздырылбай. Жок, мен түз эле телефон чалып приемныйга кошуп коюңуз, моундай маселе бар деп сүйлөшүп алып анан макулдашып алып баланча күнү баланча убактыда деп
Ошондой эле кирип жүрдүк ал жөнүндө. Өкмөт башчысындагы президентке дагы ии маселе болчу эмес. Маселе болчу эмес. Андан тышкары ал кишилер да көзлөрү айтып турчу, мына губернаторлор кокустан чыгып же мындай сүйлөшөм десе, эч токтоосуз кандай болсо да кошкула деген ушундай көрсөтмөлөрдү берчи. Ошон үчүн ал жөнүндө маселе болчу эмес. Ошол учурда атайын коопсуздук кеңешин киргизишкен. Коопсуздук кеңеши эми ал учурда деле саясат өзүнүн баягы менен жүрүп турган, ошого байланыштуу саясаттын камчысын чапкандар жана ошол жер-жерлердеги жетекчилер жөнүндө маалымат топтогондор, анан ошол коопсуздук кеңешине келип, баардыгы чечилип, ошол жерден кызматтан алууну дагы кызматка коюуну кандай ынандырышса, кызматтан алууну дагы ынандырышкан ошол коопсуздук кеңеш аркылуу. Ошол коопсуздук кеңеши аркылуу кызматтан кеткенсиз, сиз мен билгенден. Ошондо ошо кетүүдөгү, анан азыркы учурдагы каалагандай башаламандык каалаган киши келет, бизде базарчы да бизде губернатор боло берет, ырчыбы ичибиз губернатор боло берет дегендей. Ошол мезгилди азыр салыштыра аласызбы? И ошол күнгө барсаңыз, ошол учурда ошо моралдык, нравалык жакты ошол коопсуздук кеңеши караганбы? Эми сиз жогоруда айтып кеткендей, ошол коопсуздук кеңеши деле ошол жанакы саясий өзлөрүнчө жана жетекчилер чечим кабылдагандан кийин анан ошону коопсуздук кеңеш аркылуу деп баягы орусча айтканда оформлениени ошол аркылуу кылчу. Көйнөк кийгизишчү. Ооба. А чындыгында ага чейин баардыгын чечип коюп, бирок элге ажылдашчу эмессиңер да. Элге чыгып алып. Жок, андай болчу эмес. Элге чыгып. Мен ушул жагын айтып атам. Элге чыгып алып андай болчу эмес, а чындыгында ошо коопсуздук кеңештен алгандан кийин деле мен 4 айдан кийин кайра архитектура жана курулуш министрлигинин орун басар министри болуп келдим. Ал убакта ошол мен өзүмдүн пикиримде ушул кээ бир жерде кетирген катарлары болобу, башкасы болобу, же саясий жанакы оюндарга кошо аралашып кетсең, муну дагы кошо тарбиялап коелу деген кээде ушундай профилактика иретинде муну азыр момунтуп коелук, андан кийин анын дагы жүрүш турушуна карайлык. Эгерде жүрүш турушу абдан баа мурункудай болсо, кайра кызматка алып келели деген нерсе болсо керек. Мүлкүңөрдү текшерип башташчу эмес да, э? Жок, ал убакта андай жок эле. Же мүлкүңөр жок беле? Же ал убакта андай метод жок беле? Метод деле болбосо керек, анан экинчи бир четинен андай мүлк деле чогулбаса, анан каяктан эмнени текшерет? Алдындагы текшериш үчүн ошол элде журтта кеп болот да, баланча баланчаны жеп алган экен деген сөз. Анан ошондон барып текшерилет. Анан ал убакта андай болчу эмес, андай баягы мүлкүн текшерип же тияк биягын дегенди мен жеке өзүмдүн пикиримде андай болгон жок деп ойлойм. Эмне болгон күндө дагы 2010 жылы сиз Таласта губернатор болуп турган учурдагы абдан мындай ошол кездеги өтө оор биринчи окуялар Таластан башталды, бийликти кулатуунун. Ошол кезге азыр кайрадан кайрылып барсаңыз, ошол кезде сиз Курумбек Салиевичтин айланасында акыл кошчулардын алдыңкы катарында болбосоңуз дагы, баары бир сизди уга турган киши элеңиз да. Ошол кездеги Бакиевдин бийлигине каршы элдин нааразычылыгын сиз президентке түз кирип ошол кезде айта алдыңыз беле? Мен сизге бул жерден айтып кетер элем, ошол мезгилде, ошол апрелге чейин эле март айларында, февраль айларында ушундай бир жанакы пикирлер элде, журтта терс немелер башталды. Бул эми башталган себеби жана электр энергиянын шарттылыгынын батталышы. Ал туучу окусу да, экинчи бир чети, жок, экинчи бир чети, ошону айта кетейин, экинчи бир чети мынабу телефондордун жанагы өзгөчө мына жаштар үчүн 60 тыйын деп, бул дагы абдан чоң себепкер. Ар нерсенин боло турган окуянын бир себепкерлери болот да. Ошол бирден бир себепкерлер болду. Андан тышкары жанакы цари деген бир мекемени ачып, мунушунун тегерегинде көп нааразычылыктар пайда боло баштады.
Анан экинчи бир чети мен эми өтө жакын кишилери болбосом дагы губернатор катары ошол болгондо да мурундагы иштеген губернатор катары мен ал кишиге айтсам болот эле. Бирок ушундай бүгүнкү күнү айтышым керек. Бизге чектөөлөр башталды. Өзү кабыл алам десе, жок, бүгүн эмес, да башка күнү деген. Даже мен сизге айтып коёюн, 23 март күнү менче курултай болду республика. Курултайларга губернаторлорду келтирген жок. Жер-жерде болсун деп. Себеби ошол жанакындай маселелер башталып калган. Биз айтпасак болбойт. Мындай кылбасак болбойт деп. Ошон үчүн жанагындай чектөөлөр болуп, телефондон сүйлөштүрбөй баштап, киргизбөй, мына ушундай маселелер башталып калды. Ушул ички жана уулунун ушунчалык бардык нерсеге өзүнүн үстөмдүгүн жүргүзүү аракети жана кээ бир кишилердин гана ошол кездеги президентке кирүүгө толук мүмкүнчүлүгү бардыгы жана антип телефондор, электр энергиясы, экономика, акыбал ушулардын мындай бир бардыгы ички шарттар гана жеткирилдиби, ошол нерсеге алып келдиби же сырткы чоң мамлекеттер дагы ошол кезде ынтызарлыгын салып карап, мисалы президентти ынандырыш үчүн ок аттырганга ынандырыш үчүн ал мисалы Сатыбалдиев Элмурза айтып атат, мен айткам бирге айткам ок атпаш керек дегенге. Мына ушундай нерселерге ынандырыш үчүн атайын кызматтар балким башка өлкөлөрдүкү. Сиз бүгүн ушул сыртты карап, азыркы абалдын коош кыйышын байкап туруп, ошол нерсеге көз салып бир анализ жүргүзө элексизби? Жок, мен бул маселеден алысмын, себеби аны айтыш үчүн бир нерсени сөз түрдө далил менен айтыш керек. Далил болбогондон кийин мен мындай деп ойлойм, баланчадай ойлойм деген сөздөн алысмын. Демек сиз ички гана шартка? Ички шарт, бирок эми сөз түрдө тышкыдагы шарт болот, бирок кандай деңгээлде кандай болорун эми аны катышпагандай мен айта албайм. А ички шарттар жанагы эң негизгиси жанагы царинин ачылышы, электр энергия, ушул сыяктуу жана телефон, ушундай ушундай бир топ нерселер өбөлгө түштү. Ошондой жанагы элдин нааразычылыгын пайда кылганга. Анан эми ал сырткы күчтөрдүн кандайдыр бир деңгээлде бир ийлигүүсү болду, болбоду деп факты болбогондон кийин айта албайм. Бүгүн мына референдумду өткөрүү боюнча Жогорку Кеңеш мыйзамдын биринчи окуусунда кабыл алды. Наркы жумада экинчи, үчүнчү окуусун коет болсо керек. Эми мамлекет эмне экенин түшүнөсүз да, бул мамлекет жүрүп бараткан машинада. Ошон үчүн баарыбир референдум өтөөрү бүгүн маалым болуп калды. Эмне болгон күндө дагы акыркы күндөрдөгү 31-нен берки, августтан берки биздин саясий жогорку жактагылардын эки тарапка отуруп алып каймайтышуусу, тирешүүсү сиздин оюңузча эмнеге алып келет? Сиз бир эле президенттин кетүүсүн эмес, биз буга чейинки эки президенттин кетерин учурундагы акыбалдарды мындай көзөмөлдөп, анализдеп жүргөн киши катарында. Мен айтар элем, ар бир эле дегенки талаш тартыш маселе болгон жерде ошону бир консенсуска келип, кандайдыр бир компромисске келип, чечпесе аягы чырчада калып келет. Ал жөнүндө маселе жок. Мен ойлоймун бүгүнкү күндө ошол өзүмдүн пикиримде ошол конституцияны өзгөртөлү, бир топ беренелерине жаңы кошумча алымча деген сөздөр, мына жанакындай иш чаралар өтүп атат. Мен аларды дагы түшүнөм. Себеп дегенде чындыгында бул 2010-жылы кабыл алынган конституция, июнь айынын окуясын билесиз. Анан ошол мезгилде элдин көпчүлүгү тынччылык болсо экен дегенкиси, стабилдүүлүк болсо экен, ушул мына референдум өтүп ушун менен эле тынчтык боло турган болсо деп макул болуп беришкен. Бирок кийинки күндөрү баарыбыз тең эле көрүп атабыз, ал жерде көп алешемдиктер бар. Жана жогоруда биз кеп кылып кеткен жанагы облустук администрация болобу, райондук администрация болобу, ошонун баары биз 92-жылы, 91-жылы ошондон кайра кетсе кайра ошого келдик. Мен сизге айттым го, 91-жылдары 92-жылдын жанагы жаңы обул акимчилик
же райондук акимчилик институту ачылганга чейин бизде ушундай болгон. Жанагындай депутаттар шайлап, депутаттар уруга бөлүнүп, экиге бөлүнүп, үчкө бөлүнүп алып. Анан эки бөлүнүп бул кандидатураны кулатып алгандан кийин өзүбүздүкүн чыгарабыз деген оюндар болгон. Мына ошол кайра кайталанып отурбайбы? Ошон үчүн конституцияны өзгөртүү керек сөзсүз түрдө. Бул жөнүндө маселе жок. Көп жерде кемчилиги бар. Анын баары оңдолушу керек. Бирок. Бирок кептин немеси бүгүнкү күндө ошол конституцияны мындан эртерээк кылып. Конституциялык бир кеңешме түзүп. Анан ошол кеңешме түзүп алып, ошол кеңешме жалпы юристтер, кесипкөй ошол бардык, экономисттер болобу, ушулардын бардыгы, ошо өткөн кеткендин бардыгын тең эске алуу менен элге кеңири элге кеңири түшүндүрүп ошол жер-жерлеринде. Андан кийин кабыл алса, дагы шашпайчы. Кабыл алса болор эле. Анан эми мен өзүм жеке пикиримде мына азыр коомчулукта эки бөлүнүп референдумга жок деген бир кыймыл түзүлүп атат. Булардыкын уксаңыз алдагы абдан туурадай көрүнөт, себеп дегенде алар айтып атат, ай мына өзүңөр жазбадыңар беле. 2020 жылдын 1 сентябрына чейин муну өзгөртпөйбүз дебедиңер беле. Былтыр мурдагы жылы да ушундай сөз болгондо, жок, 2020 чейин болбойт дебедиңер беле. Анан эмне болуп кетти деген жана эреже бузулуп атат дегенди айтып атышат, аргументи бул дагы абдан туура. Себеп дегенде 2020 чейин деп жазылгандан кийин ошого чейин деп мына ушуну негизги аргумент катары калып атат. Анан экинчи бир чети жанагы кээ бир өзгөртүүлөргө каршы болуп атышат. Эми ал элдин ичинде көп эле ар бир адамдын өзлөрүнүн пикири болот. Эң негизгиси ошол жана эреже бузулуп атат деп атат. Биринчи жолу биз алардын айткан нерсеси. Биз ушул эрежени кандай болгон күндө да жагабы жакпайбы, жанагы биз абдан талкуулап кеттик го, көп жерде катачылыктар бар деп. Бир эле жанагы аткаруу бийлигиндеги канча катачылыгы бар. Андан тышкары жанагы сот бийлиги көп эле нерседе. Бирок мына 6 жыл ушу менен келе атпайбызбы? Эмне үчүн азыр ондой калышыбыз керек деген негизги аргумент ушул болуп атат. Ошон үчүн алардын дагы аргументине баягы кыргызча айтканда ар кайсыда макул болосуң. Экинчи бир жагы турмуш деген өзгөрүп атат. Турмуш жашоо ар кандай шартка жараша өзгөргөнгө байланыштуу биздин ошо баш мыйзамда дагы кээ бир жерлерди өзгөртүшүбүз керек деп экинчи жагынын дагы аргументи. Эми ушул эки тарап бири бирин мындай жагы туура, анан бунусу туура эмес, анан кое турсак болмок, анан андан шашкандай эмне делинип атып, биз акыры ошондон мындай чоң чыр чыгарып алдык чынында. Ушуну ушуга алып келбейли, менин сөзүм суроомдун төркүнүндө ушуга алып келбейли, ич ара отуруп сүйлөшүп бүтүрүшүп анан алып чыкса, конституциясы жок деле эл жашап атат да. Конституция дагы канча беренесиндеги кайсы жери өзгөрөт, ал Кыргызстандын элинин жолунан сезилмейинче ал жарамдуу эмес. Чын чынына алып кое беребиз, кайра эртең башкача боло берет, ал эчтеке сезилген жок. Маселе өлкөнүн коопсуздугу, жалпы бир туруктуулук, стабилдүүлүк үчүн нерсеге тиги балта чабылып калат деп серепчилер азыр кыйкырып атышпайбы? Эки тараптуу серепчилер ушундай учурда эки тарапты тең бир үстөлгө алдырып келе турган, же болбосо экөөнө тең туура кеңеш айтып чындык качуу болот да, сиз билесиз. Айта турган бизде ошол лидердин жанында же лидерлердин жанында дейличи, таарынышпасын, мыктылар жокпу? Менин пикиримде эми бүгүнкү күнү ошол жанагы болуп аткан нерсе талаштардын чыгышы. Ошол жана сиз айткандай ошол өзлөрүнчө эле баарын тактап сүйлөшүп алып, жалпы бир пикир менен ар кимисинин пикирин дагы эске алуу менен алып чыкса, бул эми эң идеальный вариант болмок да. Мындан өткөн эң негизгиси бүгүнкү күндө бизде ошол тынччылык, стабилдүүлүк керек да. Ошон үчүн ошондой кылса болмок. Бирок ошо кылбаган үчүн бүгүнкү күндө мына талаштарышка келип кептелип отурабыз. Анан эми мунун аягын көз ачыктык кылып мындай болуп кетет же андай болуп кетет дегенден алысмын. Балким ушинтип талашып барып анан бир тактыкка келер. Дагы кыргызча айтканда үмүт кылып туралык,
Balkin бардыгы көч бара бара түзөлөт дегенде. Чарбанын кишилери баары бир саясатты көргөндөн кийин силер дагы эй болуп тур саясатчылар бүтүрүшсүнчү иштерин деп калтырсыңар. Мен ушуну түшүндүм. Бешимбайке бул улуттар биримдиги биримдик партиясына тилектеш болуп жүрөсүз абдан. Ушул конституция боюнча референдум боюнча акыркы кездеги бул мынаундай өлкөгө байланыштуу анын бир эртеңкисине байланыштуу нерселерге улуттар биримдигинин үнү чыкпагандай. Бул лидердин сыртта жүргөндүгүнө байланыштуубу же бул партия алдын ала көп иштерге даярданып эми тигиге да буга да кийлигишпей туралы деп турганыбы? Жок, мен сиздин жанакы айткан сөзүңүзгө эч үн катпайт дегенге мен макул эмес элем. Себеп дегенде биз партиянын атынан ошо партиянын саясий кеңеши өзүбүздүн ой пикирибиздин баардыгын орусча айтканда заявление партии аны бергенбиз, партиянын билдирүүсү чыккан. Бул ыгы келген нерселердин баардыгына биздин партия ошо үнүн кошуп өзүнүн пикирин билдирип турат. Бул жөнүндө ал лидерибиз тышта болобу, иште болобу, саясий кеңештин баары бир жерде. Ошон үчүн бул маселеде мен ойлойм ошо өзүбүздүн пикирлер такай коомго ошол шартка жараша өз пикирибизди билдирип турабыз. Бул жөнүндө маселе жок. Мен жана айтпадымбы мыктылар жөнүндө? Эгерде ушул Аскар Акаевичтин, Курманбек Салиевичтин учурунда кызматта жүргөндөрдүн көбү менен мындай бир сүйлөшүп калганыбызда ушул бир ошко иш жөнүндө баары тең ушу Анарбек Курамаевич Бакаевдин ордун өзгөчө карашат да. Эми ал киши эрте кетти абдан. Эрте келди кызматка, эрте кетти. Ушул киши эгерде болгондо аман турганында балким 2005 дагы болмок эмес деп. Бул ал кишинин мыктылыгы же ушул жанагы коопсуздук кызматындагы кесипкөйлүгүбү же ушунчалык тубаса бир мындай даремети бар беле? Мен айтар элем чындыгында ал кишинин тубаса дарамети болсо керек. Себеп дегенде ар нерсеге кылдат карап ар нерсени ошол тыкыр изилдеп чыкмайын эч кандай шашып мындай бир чечим чыгарбаган. Бул биринчиден. Экинчиден өзү ошол коомдогу болуп аткан бардык нерселерге абдан терең маани берген адам эле. Чындыгын айтканда жана өзүңүз айтып кеткендей эгерде ал киши тирүү болгондо балким 2005 болот беле болбойт беле же болбосо болгон күндө да башкача өңүттө болот беле, башкача маселелер жөнөкөй чатагы жок чечилип кетет беле деген ой келбей койбойт. Себеби ал кишинин менен мен ошо кошо мындай мамилелеш болуп ал киши менен кошо иштеп аткан убакта ошол СНБнын төрагасы болгон мезгилде мен губернатор болуп аттым. Көп жерлерден биздин иштер баягы ар кандай маселелер менен пикир алышчубуз. Ал кишинин ошо тубаса өзүндө анан экинчи бир чети абдан өзү аракет кылып бардык адамдарга дагы болгон мамилеси өзгөчө аяр мамиле кылып. Мен айтар элем бүгүнкү күндө ошол коопсуздук кызматында иштеп аткандардын көпчүлүгү мындай жөнөкөй отуруп сурасаңыз бирөө дагы ушул кишини жөнүндө сөз болгондо өйдө төмөн келип тукпайсың. Ал киши бир келди да бир кетти деген гана кыска сөздү айтат. Ошон үчүн мен айтар элем бул киши ошо өзүнүн кесипкөйлүгү дагы сиз айткан тубаса дагы өзүнүн баягы дарамети ошол бардык алган тажрыйбасы турмуштан алган тажрыйбасы менимче ушул дарага жеткизип ушул бүгүнкүгө чейин ал киши жөнүндө ушундай мыкты сонун пикир айтылып келаткан. Сиз менен жашташ ушул чейрек биздин кылымдагы 25 жыл ичинде жашташ келаткан үзөңгүлөшүп келаткандар азыр эми баягы аркасын бир кылчайып бүгүнкү акыбалыбызды кайсы жолдорду басып өттүк деп бир кылчайганда кээ бирлерине мындай жоопкерчиликти өзүнө ала албаган жактарын айтып мындай четтешет да. Мен сизге түз эле суроо бергим келет. Бүгүнкү биздин ош кыйышыбызга сиз жоопкерчилигиңизди мойнуңуздан албайсызбы? Эми бул ушул
zamanda ушул жана бүгүнкү күндөгү турмушта бардыгына катышып келаткан адам катары бардыгыбыз, анын ичинде сиз дагы, мен дагы бардыгыбыздын өз үлүшүбүз бар. Ошон үчүн мен жоопкерчиликти ар бир адам бардыгы тең ошондо мындай кылганда болмок эле деген көп эле баягы жүрөктө өйгөн маселелер болот. Эми ал бирок өткөн нерселердин бардыгына салабандай салават деп башкача караш керек. Философский карап көз караш менен эми өттү кетти. Ушул өттү кеттини кийинки эми келе турган биз эми уучубуз куру элмеспиз да, биз сырттан лидерлерди же сырттан кадрларды алып келбейбиз да, азыр даярдап башташ керек, туурабы? Бир жакшы кадр чыгыш үчүн, сизди чыгарыш үчүн канча киши эмгек кылган, канча кишинин мындай сабагын алгансыз, канча кишинин кеңешин уккансыз, канча кишинин колуна суу куйгансыз дегендей, ушул азыр бизде саяпкерлик мындай бир чыгып келаткан балдарды аста карап жанагы канаттууга кактырбай дегендей эрте саясатка кирип алып белдерин мертинтип албагандай кылып бир дарамети бар кишилерди кароо бир азыркы бизге сизге окшогон байкелердин агалардын колунан келеби же баарыңар эле четтегиңер барбы? Жок, колдон келет. Ал жөнүндө маселе жок, колдон келет. Эми ошол кээде эми бул эми турмуштун деги эле жашоонун бир өзүнчө философиясы болсо керек. Канчалаган мыктылаган кадрлар азыр иши да жок же башка кыла турган эмеси жок жүрөт. А чындыгында эле күндө эле бирден аким, бирден министр, бирден губернатор төрөлө бербейт да. Ошон үчүн жанагы өзүңүз абдан туура айтып атасыз, бир губернатор тарбияланып чыгыш үчүн канчалаган убакыт керек, канчалаган тажрыйба, канчалаган баягы турмуштун ысыгына суугуна күйүп деген ысыгына суугуна да чыдап ошонун баарын башынан өткөзүп анан ошол нерселердин баардыгын билген адамдар азыр көп эле. Бирок ошолордун баары тагдырдын тамашасы менен бош жүрөт. Анан бириги өзгөрүш кылышкысы келбейт. Эми бул кандай деп айтсам, сөзсүз мамлекеттик кызматта туруп алып анан ошентип саяпкерчилик кылыш керекпи? Эми саяпкерчилик дегенди мен кандай түшүнөм? Саяпкерчилик деп бир адамды мен тарбиялайын, момундай деп ар жак бер жак тарбиялайсың. Бирок ошону кандай пайдаланат башка? Кеп мен ошондо болуп атпайбы? Канчаланган уже тапталган саяпкерлерден өткөн кадрлар бар. Саяпкерлер тандап болду ушул жарайт дегендер. Бирок бүгүнкү күндө алар баягы орусча айтканда не востребованы. Азыркы бийликтин трагедиясы ошодур балким. Балким, балким, балким. Ошол жанагы мен жанагы сөзүмдүн башында айтып кетпедимби? Сталин эле бүгүнкү күндө дагы ошол айткан сөзү актуалдуу. Демек, велосипедди улам эле ойлой берүүнүн ойлоп чыгаруунун кереги жок экен да, э? Кереги жок. Мен ойлойм, бүгүнкү күндө ушул кадр тарбиялоого мынау азыр академия президенти деп бул жерде ошол аракет кылып атат. Бирок дегенкисин айтканда, кадрды ошол ал жерден дагы теориялык жактан тарбиялап, андан тышкары жанакы тажрыйбалуу адамдарга том кылып, зам кылып дегендей кылып анан барып анан өзүнчө жетекчи кылып чыгарыш керек да, тарбиялаш керек, үйрөтүп анан түптүс эле барып эле анан барып мен барсам эле баланча жердин жетекчисине барам, андан ылдыйына барбайм деген мына кеп ушундай болуп атпайбы? Эгерде өзү орун басар болуп иштеген адам кийин өзү башчы болгондо орун басарлык кызматты кандай аркалап ошонун баягы өй тылдыйын барын билип калгандан кийин өзүнүн орун басарларына эч бир неме кетирбейт. Ай баатыр андай эмес эле, момундай болот деп. А бирок ошол орун басарлар дагы ошол кесипкөй жетекчинин менен иштешкенде алар да калп айтпаганга же алдабаганга аракет кылат. Себеп дегенде бул билинип калат. Кыргыздар эми эмне болгон күндө дагы биз мындай өткөндөн сабак алганды жакшы көргөн элбиз да. Эми ата баба ошого алып келген. Эмнедир акыркы кезде биз ошол өткөнгө кайрылганда эле кыргыздардын мыктылыгын көп айтабыз, а кемчилигибизди, аксаган жерибизди, айрыкча көрө албастыгыбызды,
жакшы сөз айткандан жарды болуп бараткандыгыңызды айткыңыз келбейт да. Анан эң негизгиси санжыраны билгениңиз үчүн мен акыркы кезде бир нерсе абдан көп ойлондурчу болду. Кандай бир мыкты чыгат, бир жакшы чыгарма жасат, же бир жакшы иш жасайт. Анан эле фамилияларын айтпайлык, ушул биздин аксакалдар отуруп эле анан бул кыргыз эмес. Анан бул баланча, бул төлөнчө деп эле бөлүп башталды да. Өткөндө бир жерден айттым эми, бул кандай эми бир башы көрүнгөн, бир жакшы иш жасагандын баарын эле бөлүп кыргызга кошпогонуз деп. Бул биздин өтө эле майда элдүүлүгүбүз жөнүндө айтабы? Эми мен пикиримде мындай да, кыргыз өзү бүгүнкү күнү мына Долон биден беркисин эле айтып атабыз. Мына Тагай би, Тагай би 1520-40 жылдардын ортосундагы адам, бул болгон реалдуу адам. Эми эгерде биз ошондон бери эле алардын тукуму болуп калсак, анда биз 2000'ден ашып келаткан кыргызбыз деп жүрөбүз, аныбыз кайда кетет? Мен айтар элем, ошол Долон би дагы бияка, ошол тиги Алтын Ордо, Ак Ордо тараптан бияка ошол жетекчи катары өзүнүн туугандарына барып башкарасың деп бияка келген, кыргыздарга келген. Кыргыздар андай болуп ал кишиден эмес, кыргыздарга келип анан ушул жерден башкарып калган. Анан экинчи бир сиздин сурооңуздун төркүнүн түшүнүп турам. Кыргыз өзү чындыгын айтканда мына трайбализм деп коюп атпайбызбы? Трайбализмдин эми оң жактары да бар. Ар нерсенин эки жагы болот дегендей. Оң жагы ошо трайбализмдин ошо таякеси жээнин таштабай, ага синисин таштабай, мына ушунун негизинде кыргыз элде сакталып келди деп айтсам болот. Бул эми трайбализм бөлүнүшүнүн жакшы жагы. Эми экинчи бир начар жагы, жана сиз айткандай ошондой көрө албай эле анан бул баланча экен, анан мунун энеси баланча экен деген сөздөр абдан баягы мен ушул сөздөрдү мен көп угам, бирок менин пикиримде мына бул чоң элдин чоң бактысы ушул экен. Кандай болгон күндө дагы ошо кээ бир мен ошол ушул улутка тиешем бар, ушул улутту жакшы көрөм десе биздики кылып кошуп алат экен. Анан майдараак элдин шору да кошобу деп ойлойм. Бул эми башка, бул эми мындай деп эле бөлүп киребиз. Айтайын дегеним сизге бир, мен бир жолдош бала экөөбүз отуруп сүйлөшүп пикир алышып калып анан ал да ушу сиз айткан суроону берип калды. Эшекем ушу таза момундай болуп бир анан бир кыргызга момундай бир президент болсо деп мен айттым, андай болбойт деп. Десем эмнеге дейт? Мына эртеңки күнү сен бол дедим. Сен болсоң сенин чоң энең калмак же таенең уйгур дагы ушундай болуп чыгат десем, жок андай эмес дейт. Жок сен андай эмес деп айта бересиң, бирок сенин сыртыңан ошондой деп айтып коет, анан сен ошону далилдеп жүрө бер, мен андай эмесмин десем, окуй анда болбойт турбайбы дейт. Ошон үчүн мен муну айтайын дегеним, бардык нерсени өзүбүздүкү деп биздики деп кошуп мына ушуга умтулушубуз керек. Эми ал кишинин айтканында да бир чындык бар да, чындыктын данеги. Анткени ал дагы ушул журт башкаргандардын элди жакшы башкара албай атканына бир нерсе кылып акцент кылгысы келгендир деп ойлойм мен. Эми кандай пикир менен, кандай бир ой менен айтты билбейм, бирок негизги менин айтаарым ошон үчүн бизде мына ушундай нерсени калтырышыбыз керек. Эми ошол бир эле уруунун ичинде бир айылда бир уруу эл жашаса, эки бөлүнүп алып баланча уулу төлөнчү уулу деп дагы бөлүнүп алышат. Башканы коюңуз. Ошон үчүн кыргызга мына ушул маселеден мына мен ойлойм, апрелене орусча айтканда баягы улут деген эмне, уруу деген эмне, народность деп ушундай кылчу элего, биз ошону өтмөйүн, по моему бизде бир жанагындай өксүктүк такай, артка тартуу, бул мындай тигинин энесинде же атасында тиягында бирдеке бар экен деген сөздөн арылышыбыз керек. Мына башканы албайлык өзүбүздүн эле могу туугандар, түрк туугандарыбызды карачы, греки болобу, армяны болобу, баардыгын түрк кылып алды. Ооба, мына башка элдерди карасаңыз, мына канчалаган элдер Кытай кылып алышты, баарын Кытай кылып алды. Мисалы Александр Сергеевич Пушкин, мына орустун улуу акыны деп атабыз. Эми баардыгын билебиз, бирок орустун акыны деп биз да бүгүнкү күнү айтып отурабыз. Мен айтаар элем, ошол
ошондой нерселерди дагы биздин элибизге берип, биздин эл дагы ошол кандай болгондо мен кыргызмын деп өзү айтса. Мына ошондон да кыргыз кылышыбыз керек. Кыргыз дешибиз керек. Анан бизде энеси баланча көндү. Эми Манас бабабыздын мына Семетей бабабыздын энеси тажик болсо да биз анда кандай деп айтышыбыз керек аны. Ошон үчүн биз жанагы өнө турган эл, өзө турган чоң элдердин чоң бактысы деп айтар элем, бардыгын өзүбүздүкү кылып алат. Уба улуттук толук улут деген мындай статустун тарыхый жолун толук басып өтмөйүнчө бар бир өксүктүк кала берет экен. Канчалык биз эгемендүүбүз жана башка демейинче баягы турмуштук реалдуу баягы чындык ал майда нерседен куралат да. Ошол учурда биздин өксүктүүбүз сезилип атканы азыр айрыкча билинип калды да. Бирок ошону биздин мына бүгүнкү күндөгү мына 21-чи кылымдабыз ошол өткөн өксүктөрдү ошону толтуруш үчүн ошону кайталабыз үчүн биз ошого аракет кылышыбыз керек. Жанагы кыргыз деген урандын астында жана улут деген урандын астында бириксек мына ошондо баардыгыбыз ар бирибиз мына ошондо аракетибиз болсо мен айтар элем анан кийинки буунга да тарбияны ушундай берсек. Ооба, 20-чи кылымда деле кыргыз эли башынан бүтүндөй үч чоң этаптагы трагедияны башынан өткөргөн. 16-чы жыл ошондо да мыктылар канча эл кырылды, ошол эле басмачылар деп түштүктө канча мыктылар менен катар канча эл кетти. Ошол 37-чи жыл мен кыйын деген саясий элитанын каймактарынын баштары кетти. Анан эми 41-чи жыл ал жалпы адамзаттын тагдырына тиешелүү трагедия болгон менен ошондо да биздин баягы тукум бере турган алды күчтүү балдардан ажырадык. Ушул өксүктүктөрдүн баардыгын ошол тарыхтагы баягы ак тактардын баардыгына буюрса астадан өз ордуна коюп келатабыз. А улуттук накта бир толук маанисине чыгыш үчүн биздин дагы мындай баса турган жолдор бар. Албетте аны эми чогуу чаран ушул мындай бир сабырдуулук менен басып өтсөкпү деген гана ойда. Бүгүн эми биздин уктуруубузга келип кенен анан мен негизи сиздин ушул атыңызга Санжыраны мыкты билет деген киши катарында мейли изилдейт ошол кызыгат деген киши катарында абдан кызыкчумун. Байке бүгүн келип убактыңызды бөлүп жакшы сүйлөп бергениңиз үчүн мен ыраазычылыгымды билдирем. Урматтуу замандаштар, бүгүн ушун менен биздин уктуруубуз соңуна чыкты. Биздин бүгүнкү консенсус программабызга коомдук ишмер Бейшен Болотбеков агайыбыз катышты. Саламатта калыңыздар.